Жок, баса элек болчумун. Жөн эле сүйлөй бер дебелби? Жок, басып алып сүйлөп аткан. Жакшы. Жакшы, кандайсың, жакшыбы? Садан эмне аласың, ушундай чыгып кетсин. Карачы, ушундай элге келбегенден кийин эмчесин эмне кереги бар? Эмчесин акча алып атат, бекер акчаны. Бир эмчесин киши келген жок. Жалаң кошунанын балдары чыгат, кошуналар. Акча алса кыйналат, эмчесиздер отуруп алып, конторго отуруп, майлуу сүттүсүнүн баарын жейт. Чоңдору жейт. Губернатор жейт. Акимдер жейт. Мэрлер жейт. Эчтеке иштебейт. Нарындын мэри, Нарындын акими эле иштеген жери жок. Губернаторлору билбейбиз биз да. Мисалы үчүн, ушундай, карачы, моундай жаман аламат болуп атат мына. Бир эмчеси жок. Ушундай келиш керек эмчеси менен пожарныйлар келип жардам бериш керек да. Эч ким жок. Вообще уяттары жок экен эч кимдин. Кудай менен баш урган иш жок. Ушул кокуй деп карапайым элди карабагандан кийин, чоңдордун бири ушундай болсо, титим эле үйүр тобу менен барып эле чактап, тиги тим эле алакандарына салмак. Каягынан өчүрөм, Экибай. Эй, эй, ал, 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 аске, бля, вот, аңгыстаты. Эй, ал, дагы аңат, эй, дагы күчтөп кете элек, тетиңди айдап кеткеге. Эй, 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 тактай, эй, мен кармап турсуң. Мен кармап турсуң. Секин, могу жерге. Жок, кайсы эле секин.